Бизси эркекпиз да. Намыстана үйрөткөнбүз да. Мен негизи эчимден жардам сурайм. Ошо мукучка жактан чаап кетти да, чаап соп, акчам алып кетти, ошо мен жатып калыптым башым. Анан бир немеге батпайт экенсиң да эми? Алардын мүнөзү менен сүйлөштүрүп, мүнөздөрүн да мага да кирип кеткен да. Жатып алып ыйлайм, кимге айтам арман, деп бир тууганым жок, апама да эч ким жок. Анын анткен деген анын үйү бар, алардын үйлөрү бар экен, эмеси бар экен. А меники жок экен да. Көчөдө жашаган адамдарды көбүрө кездештиребиз. Алардын окуялары көпчүлүккө көрүнбөй калат. Жерде көп тура албайм. Бирок ар бир жүздүн өзүнүн уникалдуу окуясы бар. Мен атенем бар. 96 жылы алар немеге кетишкен? Мен атам айтыш болгондо 96 жылы ошо Россия кетишкен. Андан кийин мен өзүмдө барып келдим. Барып не кылдык дедим, мен миним жашынака өзүнүн эмесине мал өзүнүн азыр үйлөндү да Аллага. Үй бүлөсү бар. Үй бүлөсү бар, неме болду? Анан бир немеге батпайт экенсиң да эми? Мен иштедим, мен бир эле самолетум ал дайдерлек калган баарын кылдым. Көчөдө жашап жүрдүм. Мен могу турбаза барго. Ошо турбаза жакта көп жүрдүм. Бирок кем экен да? Биз эркекпиз да. Намыстана үйрөткөнбүз да. Акча болушуп же кыйын да, мен жылаңайлап уй жайдын айылын үйчү, бир чөйчөк ба, жүгөрүн анжап калбас болушуп жүрүп чоңойдум. Ушинтип чоңоюп жүрүп баягы бир тууган эч ким жок да, анан Бишкекке келип иштеп ар кайсы жумушка. Ошончо бутум ичип алдыра болдум. Кесип алган эки бутум жок да. Ошо балдарды сабап кетип, кечинде анан жатып калыптым таң атканча. Ошону төрт операция болуп 8 ай колескада жүрдүм баса албай. Азыр согончок менен басам. Мен негизи эч кимден жардам сурайм. Просто мен айткым келгени кыздар болобу, балдар болобу сүйгөн адамын жактырып жүрүш керек экен да. Кандай өнчүлүк болбосунчу, кандай тагдыр, кандай жашоодо кандай эме сыноо бербесин кабыл алыш керек да. Анткени эртеби кечпи ал сыноонун аягы жакшы же жаман менен аяктап калышы мүмкүн. Ошондуктан бир сөз бар да, сүйгөн адамың сени сүйсө ошону сүйүш керек экен. А сүйбөгөн адамды 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200'дөн ашуун телеканал. Этномедиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинин же Остор дүкөндөрүнүн акысыз эсим. Баарына чексиз. Кой берүү болгон жакшы. Ошо бир жерде иштеп, анан түн ичинде кеч чыгып калып, ошо бараткан жанына тыймар болчу. Анан мен ошо кола алып, кола ичем негизичи. Анан кола ичип магазинден байкап калгам деп, алдыма чыккам ошо мукучка жактан чаап кетти да, чаап соп, акчам алып кетти, ошо мен жатып калыптым башым. Анан өзүм мурунда 3-4 саат иштен алгам. Эртең менен турсам, бирөө орус аял өтүп баратып турушту да, анда эки кыз бала келип скорый чыгарып. Тура албайм, денем бүгүлүп алыптыр, колдор бүт катып калган. Полный лечение алдым да. Анан эле бутумду бир жума күттү, карайып кеткенин кесип салды. А уже өйдө кетсе, тизеден кетебиз деди. Анан мен ыйлап эмең бергим келген жок, айла жок. Ушундай эле. Анан наркозду билбей калыптым, кесип салды. Наркоз тарагандан кийин ыйлап жүрдүм, абис балеши менен жашап жүрдүм. Бир жылдан бери уколдорум менен жашап турат, күнү барып турам больницага. А бутум болгондо мен бирөөдөн бир сом сурап айтпайтмын да. Өзүм таап кол менен келет жумуш, стройка бүт. Аны эми азыр могу бир эме жок болуп калат экен дайчы. Тартып кетет да кулайсыз. Балдар менен, ну кастель менен жатам, муну да 2300 сатып алдым эптеп акча болуп.
Пенсияға чыға албай атам, мен паспорт жоқ. Паспортқа қанша бардым, барсам деген учетім жоқ екен деп қойды. Қайра бір жерде учетқа отырып керек екен. Учетім жоқ, жемең жоқ, паспортым жоқ, деп пенсияға чыға албаймын деген. Ошондой болуп атат да, жардам. Үйлендім, 19 жашымда үйлендім. Қызды болдым. Аябай сүйініп. Москвада жашачумун. Москвадан болгом. Уулду болдум кайра. Кайра уулду болдум, сүйүндүм. Мынакей мурики жанагы неме республиканский больницанын артынан неме барго. Ошонун уулу болуп аябай сүйүндүм. Мен келинчегим менен жашынык кайра жашап жүргөм. Эми ал семейный проблемада. Бар аралашып койду да. Бактам. Бирок ошол адамдардын баарын тең жакшы көрөм да. Бул жашоодо көп нерселер бар экен да. Тагдыр да. Тагдырдын эмесине бар баш эткенсиң. Жашоо турмуштачы. Бардык жоктуктун баарын тең мындай неме азыр акча ойноп калтыр да рольчу. Үйүң жок. Жеңдең жок деп ушун башташат да. Ошондон ошонун айынан неме болуп кетти да. Анын анткен деген анын үйү бар, алардын үйлөрү бар экен, эмеси бар экен. А меники жок экен да. Ошондочу мындай көрүңүз жокчулуктун айынанчы. Ошо эки жолу түштүк да ошондон. Мен жөн мен айттым мен бар болот бар эми келечекте мындай жакшынакай болот мен жакшы оюм болот деп а мен да ошого неме кылып алдым да. С годами временами алмаштырып жүрөм да адамдарчы алмашып ар күн ар кандай мүнөз менен келип бул жакка жашап кетишкен. Анан ошо өздөрүнүн улуу адамдар менен сүйлөшүп жүрүп чоңоюп по-взрослому разговор жүрөт өзүндө чоң уулар менен сүйлөшкөндөн мындай жаштык жактан эмес уже по-взрослому сүйлөшөм да адамдар мененчи. Анан алардын мүнөзү менен сүйлөшүп жүрүп мүнөздөрү да мага да кирип кеткен да мунун тилине эмегечи душага. Анан өзүм дагы мындай рано вырос десем болот да эрте чоңоюп эрте кандай десем кыйынчылыкты көрүп бир жагынан апамдын кыйынчылыктарын көрүп чоңойдум да. Анан 18 жашка чыгып бияктан кеткем. Анткени мамашам ооруп калган болчу. Бул жактан кеткем ага. Потом через 2 года опять пришли сюда. Из-за того, что мамка не смогла содержать себя и нас. Бияка келип өзүм 22 жылы 22 жашка жаңы толгондо өзүмөн почти 10 жаш улууга келинге эме үйлөнүп кеткем. Кийин ал келип менен 1.5 жыл жашадым. Бирок эки каршы ортодо бала боло алганбыз. Бала болбой калдык. Бул жактан ошол келин менен жашап жүрүп кийин ушул жылдын башында жаңы жылга жакын ажырашып кеттим да. Анан ал келин кеткен соң башка кыз менен сүйлөшүп баштаганбыз. Сүйлөшүп баштап ал кыз менен жакшы мамиледе болчукпуз. Бирок где то февраль марттын орто чекте экөөнүн ортосунда боюнда болуп калган. Анан мен да башкаларга окшоп сүйүндүм. А через неделю она, как бы сказать, выкидыш был у нее. Из-за у нее даже депрессия, стресс. И анан ал кыз менен жашы анга дагы көңүл бурган жокмун макул депчи. Анткени жашоодо ар кандай болуп турмун кырдаал. Кийин ал кыз менен да мен да кичине эмеге кирип кеттим да мындай ичип жүрүпчү. Примерно 1.5 года это уже был в пьянстве.
Адам башына сынау келет экен, кырсык, өлүм бары келет экен анан. Мен билбейм, может Алла Таалам тиги дүйнөдө жакшы экен дайындап койду. Тиги бир эме ушул убакка чейин мен бир эч бир элдин балдарындай мондай жанагы байдын машина тийип жыргалган жашоону көргөн жокмун мен ачык айтсам. Бул эми менин оюмдан чыгарган эмес, практически өткөнүн айтып берип атам да. Жатып алып ыйлайм, кимге айтам арман, же бир тууганым жок, же апама, эч ким жок. Ушул убакка чейин чоңойгом, өзүмдү өзүм багып, анан мынау эки утум жок азыр. Кеч беле коеюн. Бүт бар берде билишет, бирдегилер деле. Выписка кандай кезилген, төрт операция болдум, төрт наркоз деген дагы мен жакшы болуп аткан адамчы. Бут үшүк алып кеткенде, ошону үшүк алып кетти, анан мындай кескенде ушу карайып кетти да, пальчиктери жок да менкичи. Пальчиктерин өйдө кетип калды бирөөсүчү. Анан бирөөсү мындай, анан баада мен звонить эттирсем, Талас областына ушу кайрылып коет элем, Битектин директору ал пальчиги жок базат деп туруп, апа мен пальчиктен өйдө кетип калган да. Бир тааныш балага чалдырсам, ал керсеп коюп туруп, ал пальчиги бар, ал базат, биз чыгара албайбыз. Пенсияга да анын укугу жок да. Бул кызга билбесе айтайын дейм. Чынында айтыш кыйын окшойт. Ошентип ачыгын айтайын. Негизи сени сүйөм, жактырам. Эгер келе турган болсоң, мен уже почти бир эки айдын ичинде өзгөрдүм. Мен өзү өзгөрдү, көз караш өзгөрдү. Ошондуктан кайра баштан баштаган кезде кел. Эси баштай албай калсаң, анда ачыгын айтып, эки жолдун бир эле жолун бер. Ооба же жок. Ажырашкандан кийин мен бияка келдим, болду ушул биякта эле жашап атам. Көчөдө канча жүрдүңүз? Көчөдө эми силерге калп айтпай эле коеюн, 3 ай жүрдүм. Сен өзүң жашооңду кандай ойлойсуң? Жакшы жашоону ойлойсуңбу? Э? Баары тең сонун болсун деп ойлойсуңбу? Тим эле ал негизи деген ал сразу эле мондай болуп кетпейт экен да. Эми болоргон болду да. Туурабы? Болор болду. Эмне кыласың эми? Андан башка эмне кыласың? Анын сен болтура албайсың. Чын? Анын дештики жашооңду келеаткан жашоонун дештики болтура албайсың. Ал акырындык менен келиши мүмкүн. Вот. Күтүү сезимде жүрөм. Күтүп жүрөм. А бирок болот. Ниетиңди түздөсөң баары жакшы болот. Кыялымда негизи европейский актер болгум келет. Америкадан. Кыргыздын атын Американан кыргыз деген жигит келип чыгарды дегечи. Анткени Америкада негизи азыр биз жактан Кыргызстандан спортчулар чыгып атпайбы, врачтарчы. Бир да Америкадан кыргыз деген кыргыз актер чыга элек деген ойлойтун да чыкты депчи. Анткени аяктын актерский мастерствосу не то что кыйын, профессионалдуу эме да, слишкомчы. Мисалы 80-70 жылдары анча деген актерлор чыкты. Алардын да бала чакта, бала кезде алардын кинолорун көрүп чоңойгом да. Каражат жок, берден тамак ичебиз, берден табабыз, айла жок. Уже никуда бежать. Никуда да эми каяка барып өзүңдү асып алганда деле ал жанасаң окуп агылат да. Алла Таалам кайсы күнү алып кетет, мисалы үчүн 42-де, 50-де, 44-де алып кетеби? Уже күн сайын көчөдө тирүү калуу үчүн күрөшөт.
бирок алардын окуяларынын артында үмүттөр, жоготуулар жана ишеним жатат. Бири жаңы жашоону жана үй бүлөсүнүн кайтарып алганын кыялданса, экинчиси жакшы тагдыр издөө үчүн алыскы өлкөгө кетүүнү самайт. Дагы бири болсо бардык сыноолордон кийин экинчи мүмкүнчүлүк алууну каалайт. Бул тагдырлар бизге ар бир үйсүздүн артында азапка толгон, бирок келечекке ишеними бар адам турганын эске салат.